Эми андан кийин эгерде аягы а тамгасы менен аяктаган сөздөрдүн алдына келсе, кандай окончание коет, кандай окончание өзгөртөт? Мисалы үчүн, мама деген сөздүн алдына благодаря деген предлогду койсок, благодаря деген предлогду койсок, ал кандай мааниге ээ болот? Благодаря, мисалы үчүн, мама, маме дегенди билдирет, благодаря маме болот. А менен аяктаган сөздөрдүн а тамгасын е тамгасына өзгөртөт. Благодаря маме, апамдын шарапаты менен, апамдын арты менен, апамдын жардамы менен, апамдын себеби менен. Благодаря маме. Благодаря начальнице, благодаря начальнице. Начальница а болгон, этегине, алдына благодаря деген сөздү койсок, аягындагы а тамганы е тамгасына өзгөртөт. Благодаря начальнице болот. Благодаря начальнице, начальницанын жардамы менен, башчы айымдын жардамы менен болот. Сестра деген сөздү ала турган болсок, ошол сестра деген сөздүн алдына благодаря деген сөздү койсок, благодаря сестре, мисалы үчүн, благодаря сестре, эжемдин жардамы менен, эжемдин арты менен. Благодаря сестре болот. Благодаря сестре, эжемдин арты менен, эжемдин жардамы менен. Нурзада дей турган болсок, Нурзада деген сөздүн алдына, мисалы үчүн, благодаря деген сөздү коелу. Благодаря Нурзаде, благодаря Нурзаде, Нурзаданын жардамы менен. Благодаря Нурзаде. Благодаря бабушке. Бабушка а болгон аягы, эми благодаря деген предлогду койсок, ошондо благодаря бабушке болот, чоң энемдин жардамы менен. Благодаря бабушке.